Ассаламу алейкум, урматтуу Куршап айылынын тургундары! Куршап өнүктүрүү фонду жана демилгелүү топ тарабынан Куршаптын борбордук көчөсү, Айты Камчынбеков көчөсүнө тротуар төшөө боюнча демилге көтөрүлгөн жана бул демилгеге каражат топтоо иштери кызуу уланууда. Бүгүн Куршап айылыбыздагы Абдулла Таңатаров атындагы гимназия мектебинин мугалимдери «Биз дагы бул демилгеге кайдыгер карабастан өзүбүздүн салымыбызды кошобуз ата энелер менен биргеликте» деп бизди мектепке чакырышкан. Анда эмесе мугалимдер менен баарлашабыз кирип. Саламатсыздарбы, урматтуу Куршап айылынын тургундары! Мына биздин Куршап айылыбызда аябай жакшы бир саамалык башталды. Бул жөө жүрүүчү жолду оңдоо, башкача айтканда, тротуарды. Чоң жолубуз асфальт болуп башталгандан бери тротуарда бир топ кыйынчылыктар пайда болуп атканын сиздер өзүңүздөр баамдап көрүп турасыздар. Анткени ушул жол менен баардыгыбыз басабыз. Ошондуктан баардыгыбыз ушул жолду бүтүп кетишине өз салымыбызды кошсок, жакшы болмок. Анткени жол бул баардыгыбыз пайдалануучу, баарына керектүү, айылдагы эң бир маанилүү объект болуп саналат. Мына ушул саамалыкты колдоодо биздин Абдулла Таңатаров атындагы гимназиянын ата энелери да четте турбастан өз салымдарын кошуп жатышат. Мына биздин Куршаптын эң жакшынакай балдарыбыз жакшы демилге көтөрүп, бизге шарт түзүп бергенге чамданышты. Ошону биз, мугалимдер, Абдулла Таңатаровдун мугалимдери, ошондой эле ата энелерибиз колдоп атабыз. Ошо мен сегизинчи А класстын класс жетекчиси боломун. Менин ата энелерим да колдоп, кичине өзүнүн салымын кошуп атат. Мына тротуарга биз дагы, демилгелүү топ, Куршап өнүктүрүү фондуна аябай ыраазычылык билдирүү менен бирге тогузунчу А класстын ата энелери дагы 4000 акча кошуп атабыз. Бул жакшы иш болуп атат. Куршап элине, жерине биздин инфраструктурабыз өнүксө, балдарыбыздын баскан жолу таза, тыкан болсо, бул эң жакшы нерсе, эң жакшы көрсөткүч болуп атат. Ошондуктан мен Куршап өнүктүрүү фондусуна, айрыкча Куршаптын жаштарына чоң ыраазычылык билдирип кетүүгө уруксат этиңиздер. Кубанычтабыз, сүйүнүп атабыз. Ушул Таңатаров гимназиясынын директору Айчырек Каримова эжекебиз баш болуп жаткан иш чарага баардыгыбыз кайдыгер карабастан, биз дагы ушу сегизинчи А класстын атынан ушул топко өз салымыбызды кошуп кетсек деп, ошо 27 окуучунун атынан 5400 акчаны берип, тапшырып койгонго уруксат этиңиздер. Биз дагы ушул тротуарга бекер карап турбастан, өз демилгебизди кошкубуз келди. Мына гимназиянын атынан, алтынчы Б класстын ата энелеринин атынан биз дагы 4600 акчаны кошуп атабыз. Бул келечекте, кудай кааласа, биз балдар үчүн, ишмерлер үчүн, жөнөкөй адамдар үчүн бул тротуар өтө керектүү нерсе. Бул негизинен жакшы болуптур. Баарыбыз ушул жолдон жүрөбүз. Жол коопсуздугу, балдардын ден соолугу үчүн эң жакшы нерсе уюштурулуп жатыптыр. Биз, бешинчи В класстын ата энелери, 3500 акча топтодук. Азыр негизи топтогондорубуз, дагы топтоло турган акчабыз бар. Ушул жол менен көптөгөн биздин муундар басып, жол коопсуздугунан сырткары эң сонун ата энелер үчүн дагы коопсуздук эрежелери жакшы сакталат, балдар үчүн дагы. Бул дегендин өзү Куршаптын өзүнүн өнүгүп, мындай шаар болушуна чоң өбөлгө түзөт. Дагы мындан башка дагы чоң чоң жетишкендиктерди, жакшы ийгиликтерди, жакшы жакшы жөрөлгөлөрдү баштасаңыздар, биз колдойбуз. Ишендирип кете алабыз, элдин баары азыр жакшы түшүнүп калышты колдоо иш аракеттерин. Анын себеби дегенде, Кыргызстаныбызды өнүктүргөнгө чоң ишеним, чоң аракеттер жаралууда. Ал үчүн биз, ата энелер, четте калбайбыз, дайыма колдоо көрсөтүп, жардам берип тура алабыз. Мына гимназия мектепте менин неберелерим окуйт. Сабактары жакшы, жаткан жерлери, тазалыктары жакшы. Эми мына башка мектептер дагы кичине жардам берсин жакын болуп аткан ишке. Биздин эң немелибиз ошо жаш балдар өтөт, чоң кишилер өтөт. Ошону жакшынап ата энелер жардам берсин. Анан кийин башкалар дагы жардам берип, ошо эртерээк ошо бүтсүн. Менин тилегим ошо. Биздин балдар дагы ушул жол менен басып мектепке келишет. Анан биз дагы, Абдулла Таңатаров гимназиясынын жетинчи В классынын ата энелери, ушул нерсеге кайдыгер карабастан, аз да болсо салымыбызды кошолу деп, 5400 акчалай. Салым коштук. Бул жерден ар бир бала, ар бир ата эне ушул жолдо коопсуз басышы үчүн биз дагы кайдыгер карабастан, мына Таңатаров интернат гимназиясынын 8-Б классынын ата энелери колунан келген акчаны топтоп, 6400 акча болду, кайдыгер карабастан тапшырып жатабыз уюштуруучу топторго. Ата энелердин атынан тапшырып койсом. Кудай буюрса, бул жолду бүткөндөн кийин биздин элибиздин активдүүлүгү менен далай далай дагы чоң иштер бүтөт деп ойлойм. Азырынча ушул жолду бүтүрүүгө баардыгыңыздар өз салымыңыздарды кошсоңуздар, урматтуу Куршап эли, рахмат.